саламатсыңарбы урматтуу окуучулар 8 кластың окуучулар үшін дүйіні тарықынан кезектегі сауағызды баштайбыз Сілер менен тарық мұғалімі мугалими евата алайбі туған анда Андамесе, өткен сауақты еске салып бұл суроолорго жоу берели сегундук бейліктен начарлашының себептерін анықтағыла а көпөстөрдүн сүткорлордон түзүлгөн оппозиция түзүлгөн б япониянын ачылышы в дыйкандардын жакырданышы кол өнөрчүлөрдүн бүлүнүшү г императордук бийликти калыбына келтирүү туура жообун текшерип көрөлү албетте а б в варианттары африкада колонизаторлорго каршы күрөштө өзүнүн эркиндигин сактаган өлкө а алжир б египет в эфиопия г ангола туура жообу в эфиопия азаматсыңар анда эмесе бүгүнкү сабактын темасы он тогузунчу жыйырманчы кылымдардагы эл аралык мамилелер бүгүн сабакта дүйнөнү бөлүштүрүү үчүн күрөштөрдүн себептерин аныктоо жана максаттарын аныктайсыңар ири капиталисттик державалардын ортосундагы тирешүүлөрдүн натыйжасын анализдейсиңер келгиле балдар бүгүнкү сабактагы материалды толық түшүнүү үчүн эл аралык мамилелер түшүнүгүнүн маанисине көңүл буралы эл аралык мамилелер дүйнө жүзүндөгү мамлекеттердин ортосундагы саясий экономикалык социалдык маданий дипломаттык аскердик стратегиялык идеологиялық, гуманитардық жана башка байланыштардын мамилелеринин жыйындысы мындай субъектилердин катарына элдер мамлекеттер эл аралык уюмдар жана башка кыймылдар кирет адаттагыдай бүгүнкү сабагыбызда кездешүүчү түшүнүктөргө токтолуп кетели согуштук саясий блок Саяси жалпы мақсаттарына биргеликте жетишүү үчүн түзүлгөн мамлекеттердин бирикмеси оккупация басып алуу башка бир мамлекеттин жерин аскер күчү менен басып алуу агрессия кол салуу бир мамлекеттин же улуттун эркине жана аймактык бүтүндүгүнө саясий көз каранды эместигине каршы экинчи мамлекеттин кол салуусу милитаризм согуштук жарыша куралдануу чет мамлекеттерде өзүнүн аскерлеринин санын өстүрүү агрессиялык согуштук саясий блокторду түзүү аскердик өнөр жай комплексинин таасирин күчөтүү буга өзгөчө капиталисттик өлкөлөр ортосундагы карама каршылыктын курчушу таасир эткен демек бүгүнкү сабагыбызда он тогузунчу кылымдын аягында жыйырманчы кылымдын башындагы эл аралык мамилелерге токтолобуз бул мезгилде дүйнөдө карама каршылыкка жык толгон оор кырдаал түзүлгөн карама каршылыктар экономикалык саясий жактан өзүнөн алсыз мамлекеттерди басып алган империалисттик мамлекеттер менен көз каранды өлкөлөрдүн ортосундагы карама каршылык империалисттик державалардын өздөрүнүн ортосундагы карама каршылыктар империалисттик державалардын ар бири өзүнүн колониялык ээликтерин жана таасир этүү чөйрөлөрүн кеңейтүүгө умтулушкан германия акш япония колонияларды таасир этүү чөйрөлөрүн кайрадан бөлүштүрүп алуу үчүн жан далбастап аракет кылып жатышты бирок англия жана франция буга чейин басып алган жерлерин колонияларын колдон чыгаргылары келген жоқ. баардык империалисттик державалар бөлүнгөн дүйнөнү бөлүштүрүү аракетин көріп согушка даярдана башташты Бұл қарама каршылыктардын курчушу 1914 миң тогуз жүз он төртүнчү жылдагы биринчи дүйнөлүк согушка алып келди он тогузунчу кылымдын аягындагы мындай тиришүүлөр ири державалардын эки согуштук саясий союзга биригүүсүнө алып келди Үштіктер сайызу 1882 жылы германия тарауынан негізделіп, бұл сайызға германия австро венгрия италия кірген. Бұл сайыз англия жана Францияға қаршы бағытталған. 1893 жылы россия менен франция соғыштық конвенцияға қолғойшқан. Мұндан мындан көп убакыт кейін ғана ғана, германиянын деңиздеги куралдуу күчтөрүнүн чыңдалышынан чоочулап англия россия менен франциянын союзуна кошулган бир миң тогуз жүз төртүнчү жылы англия франция менен келишим түзүп россия менен жакындаша баштаган орто азияны каратып алуу үчүн англия менен россия бири бирине атаандаш мамлекеттер болгон эми англия ал атаандашууларды жоюп россия менен союздаш болууга умтулду ошентип 1907 жылы үштіктер союзуна каршы құрамына англия франция жана россия кирген антанта союзу түзүлдү антанта француз тілінен которгондо макулдашуу дегенди билдирет антанта союзунун түзүлүшү франция россия англиянын ортосундагы согуштук союздун түзүлүшүнүн өбөлгөлөрү бир 1871 жылдардағы франко прус соғышы олған. Соғыш – германия Францияның ортасында болып, бир жылға созылған. француз аскерлері талқаланып, Пруссиялықтар Парижді басып алышкан согуштун жиынтығында тынчтык келишими түзіліп, франция көп өлчөмдөгү контрибуция төлөгөн пруссия жеңишке жетип түндүк Германиялық мамлекеттермен бірге эльзас латарингия германия империясына бириктирилген франция өкмөтүнүн максаты утулган жерлерин кайтарып алуу германиянын жаңы экспансиясынан коркуп өлкөнү коргоо үчүн ишеничтүү союз издеген мына ушул учурда үчтүктөр союзу германия австриовенгрия италиянын ортосунда түзүлгөн бул францияны эле эмес россияны да тынчсыздандырган россия менен австрио венгриянын мамилесинин курчушуна бир миң сегиз жүз жетимиш жети бир миң сегиз жүз жетимиш сегизинчи жылдардагы орус түрк согушу сербия болгария согуштары жана панславянизм идеясы башкача айтканда бирдиктүү славян мамлекетин түзүү үчүн күрөшүшү ого бетер мамилесин курчутуп жиберген ошентип бир миң сегиз жүз токсон биринчи жылы франция менен россиянын ортосунда союз түзүлүп германия менен австро венгриянын агрессиясына каршы бири бирине жардам берүүгө милдеттүү болушкан бул антантанын жаралышына алып келген антантага улуубритания жыйынчы кылымдын башында гана кирген буга чейин улуу британия ири державалар менен союздаш болуудан баш тартып обочолонуу саясатын жүргүзгөн бирок германиянын европа континентинде күч кубаттуулугунун өсүшү аны кооптондурган мындан тышкары немецтер деңизде күчтүү флот түзіші, Британияның корольдук флотына ачыктан ачык ашық атаандаш болып, аның колонияларына талаптарын кое баштаган ошондуктан россия франция менен союздук келишим түзүүгө барган улуу британия союзга киргени менен эч кандай франция россияны коргоо боюнча милдеттенме алган эмес биринчи дүйнөлүк согушта германия Бельгияға қол салғанда Бельгияның королі альберт бир улуу британиядан жардам сұрағандан кейін ғана согушка кирген балдар силерге суроо мамлекеттердин саяси саяси блоктарды түзүүдөгү мақсатын анықтағыла. а Мұрдағы колонияларын сақтап қалу, б ээлеген аймағын кеңейту в атаандашын жеңіп шығу г сооданы өнүктүрүү биринчи а б в г варианттары экинчи а б в үчүнчү а бвг төртүнчү бвг албетте үчүнчү варианты деп жооп бергениңерге ишенем ар бир империалисттик державанын өзүнүн максаттары болгон алардын ар бирине токтолсок улуу британиянын колониялары улуубританиянын тышкы саясатынын башкы максаты империяны коргоо жана кеңейтүү деңиз жолдорундагы үстөмдүктү сактап калуу европа континентинен башка державанын үстөмдүгүнө жол бербөө болгон бир миң сегиз жүз сексен экинчи жылы англия египет элинин боштондук күрөшүн басып оккупациялап аны өзүнүн колониясына айландырган 1869 жылы француздық капиталистер тарауынан құрулып ишке керген суец каналын өз көзөмөлүнө алды Египеттік аскерлерді пайдалану менен англичандар чығыш суданды басып алды Британдық чығыш африка деп аталған колониялардың тобу түзілді. 1902 жылы англия бур соғышында ұлы британия женішке жетип түштүк африканы басып алууну аяктады бурлар он алтынчы он жетинчи кылымдарда африка аймагын басып алган голландиялык француз немецтерден келип чыккан эл бир миң тогуз жүз онунчу жылы кап колониясы наталь оранжевая республикасы жана трансвал бириккен башкача айтканда өзүн өзү башкаруу укугуна ээ болуп түштүк африка союзун түзүшкөн англия африкадан сыртқары Азияға да колониялық басуалы соғыштарын согуштарын Түштік түштүк азияда бирманы Малайаны, жана башка басуалды. Ошынды ошондой эле кытайга афганистанга орто азияга батыш африкага тынч океандын аралдарына басып кирди франциянын мақсаттары балдар 15-16 параграфтан франция темасын өткенді 1870-1871 жылдары франция менен пруссиянын ортосундагы соғышта. франция ұтылу ұзасын тартып Пруссияға кем байлықтарға бай эльзас жана латарингия провинцияларын берген деген жана контрибуция төлөгөндүгүн білесіңер. 1871 жылдың январына чейін германия біріккенге чейін тарықта пруссия аталгандыгын есіңерге салайын ошого байланыштуу франция германиядан өчүн алып соғыштағы жоготууларынын ордун колониялык басып алуулардын эсебинен толтуруп германиянын абалын начарлатууга аракет кылышкан франция тунисти түндүк батыш африканын бир кыйла бөлүгүн мадагаскарды сомалинин қиыла бөлігін Инда индокитайды басып алған, Бұл басып алуулар англия менен алып келген германия менен согуш алдында тұрған франция англия менен мамилени бузбай сақтап қалу мақсатында африкада колонияларды басып алу бойынша макулдашууга келишкен франция азиядан кампучияны лаосту Вьетнамды Тынча көп сандаған аралдарын басып алды. 1884-1885 жылдардағы соғышта Қытай Франциядан ұтылып қалған. 19-шы 70-80 жылдарынан тартып, 1914 жылға чейін Франция өз колонияларын 10 жарымесеге көйеткен. япония чыгыштагы ири держава японияда ошол мезгилде өнүгүп жаткан капиталисттик мамилелер мамлекетке өндүрүлгөн товарларды сатып өткөрүү рыногун жана жаңы ишканаларды куруп жумушчуларды көчүрүүгө жаңы аймактарды табуу талабын койду япония куралдуу күчтөрүн күчтөндүрүү менен тышкы саясатында агрессияга ык ала баштады япония биринчи кезекте тайвань аралына жана корея жарым аралына ээ болууну көздөгөн бир миң сегиз жүз токсон төртүнчү жылы тайванга согуш ачып биринчи колониясын негиздеген күчтүү куралданган аскерлери жана согуштук кемелери бар японияга корея дагы каршы тура алган жок япондуктар манжурияга басып кирүү үчүн өз тылын бекемдөөнү көздөгөн Бұл Қытай менен согушууга алып келді. 1895 жылы Кореяға өз аскер күштерін түшірген. япония начар уюшулган Қытай аскерлерін талқалап, порт Артур Чевин басылалышты. Қытай армиясы жана флоту талқаланып, 1896 жылы япония менен Қытайдың ортасында тынчтык келишими түзілді. Қытайдың жеңилип қалышы империалистик мамлекеттерден Қытайға қарата колониялык саясатын активдештирген башкаларга караганда колониялык басып алууларга эрте киришкен ири империялар англия франция голландия бельгия жана башкалар болушкан россия колониялык империя катары деңизден аркы аймактарга ээ болгон эмес бирок аймактык ээликтерин орто азия жана ыраакы чыгышка карай кеңейткен он тогузунчу кылымдын алтымышынчы жылдарында Кавказды бағынтқандан кейін Орта-Азияның мамлекеттерін қаратуға кершкен. 1865 жылы Орыс аскерлері Ташкентті, 1868 жылы Самаркантты Бухара емерлеген әйлешкен, 1873 жылы Хива хандығы Расияның бейлеген таңыған, 1863-1868 жылдары түндік Қырғыстанға россиянын үстемдігі орнатылған. 1873 -ті, 1876 -ті жылдары кокон көтөрүлүшүнөн кейін, 1876 жылы 19 февральда февралда падыша александр экинчи кокон хандығының жойылушын жариялап, эми кокон хандығының аймағы фергана областы деп Түркістан генерал губернаторлығына қараған жана бир миң сегиз жүз жетимиш алтынчы жылы жайында алайлык кыргыздардын орус букаралыгын кабыл алуусу менен кыргызстандын аймагы толугу менен каратылып бүткөн анда эмесе видеого көңүл буралы европа мамлекеттеринде милитаризмдин күч алышы он тогузунчу кылымдын аягы жыйырманчы кылымдын башындагы эл аралык мамилелердин курчошу башкача айтканда дүйнөнү жана таасир этүүчү чөйрөлөрүн кайрадан бөлүштүрүүгө умтулуу капиталисттик мамлекеттердин ич ара карама каршылыктарынын курчушу бул мамлекеттерде армиянын санын кескин көбөйтүүгө жана жарыша куралдануунун күч алышына алып келген милитаристтик саясат жөнөкөй сөз менен айтканда экономикалык өнүгүүдөн түшкөн кирешени социалдык максатка эмес согуштук максатка аскердик күчтөрдү күчөтүүгө жумшоо феодалдык өлкөлөргө россия италия жана экономикалык жактан өнүгүп келе жаткан өлкөлөргө германия японияга да мүнөздүү болгон бир миң сегиз жүз алтымыш тогуз бир миң сегиз жүз токсон жетинчи жылдары европанын алты улуу державаларынын куралдуу күчтөрү 40 пайызга өскөн чарбаны милитаризациялоодо капиталисттик өлкөлөрдүн бири бірі бирине болгон аймактык дооматы чоң роль ойногон элзас жана Латарингия үчүн германия менен франциянын польша үчүн россия менен германиянын балкан жарым аралы жана батыш украина үчүн австрия венгрия менен россиянын ортосунда талаш тартыштар жүрүп турган ошону менен бирге бири биринин күч алуусуна жол бербөөгө аракеттенүү европа өлкөлөрүнүн ортосундагы өз ара мамилелерди курчутуп жиберген германиянын күч алып жогорулоосу франция менен россиянын тынчын алган германия он тогузунчу кылымдын аягында товар өндүрүү боюнча европада биринчи дүйнөдө экинчи орунду ээлеген империалисттик державаларда согуштук Химиялық, электротехникалық өнір жайлары машина құру тездік менен өнүккөн Ақырқы жылдарда россиянындағы экономикалық экономикалық өс өсүүсү жоғырлай бұл Бұл европа өлкөлөрүнө жаққан емес. эми балдар сабагыбызды бышыктап алалы европанын дүйнө жүзүнө үстөмдүк кылышынын себептері. а Соғыштық жақтан жақтан артыкчылыгы б европалык эмес элдердин экономикалык жактан артта калышы в капитализмдин өнүгүшү товар сатуу рыногуна айландыруу г европалык эмес мамлекеттерде феодализмдин үстөмдүгү туура жообу төртүнчүсү а б в г варианттары төмөнкү окуялардын кайсынысы хронологиялык жактан акыркысы Okuyalar cana kronologik ireti. Birinci, Japonya'nın Tayvan'da kolonya gaylandırışı. İkinci, Tüştük Afrika sayısının tüzlüşü. Üçüncü, Kokon Handığı'nın coyuluşu. Törtüncü, Antanta'nın tüzlüşü. Beşinci, Franka Prus soğuşu. Kanavaldar oylanıp, cevap verip Andamesi Andamese, cevabını tek şerip görülü. Okuyalardı, okuyalar, хронологиялық иретте. Японияның Тайванды колонияға айландырышы 3 1894 жыл. Екінші түштік Африка сайызының түсіліші бұл 1 1910 жыл. Үтінші қоқон хандығының жойылышу, төртінші 1876 жыл, 4 Антантаның түзілішу, екінші 1907 жыл, 5 франка Прос соғышу, 1870-1871 жылдар балдар емі сауағызды жыйынтыктап алалы дүйнөнү бөлүштүрүү үчін эл аралық мамлелерден курчушунун себептерін анықтай алдыңар ири каптаистик мамлекеттерден колониялық мақсаттарын чечмелей алдыңар дүйнөдө жаңы соғыш оту тұтанып келе жатқанын анализде алдыңар Көңіл бұрғаныңыздарға рахмат саламатта қалыңыздар.